Значит, бул аппарат состоит из нескольких частей, күндөн ток алат. Вот. Анан кийин жарымы болсо панелдер, алар жана лопастын бекилген да, лопастын үстүнө. Ошондо как бы бул комбинированный, двойной болуп атат. Бул лопасть дагы жана күндөн ток алат да, шамалдан жана күндөн. Ошондо вот бул негизи ушинтип айланат да өзү. Азыр шамал жок, эми азыр учурда күндөн алат да токту. Бул тачкада ичинде оборудование баары орнотулган. Аристонду анча мынча кичине уже подключать этип көрдүм кичине. Күн жакшы болгондо кичине көтөрүп атат. Холодильник иштеп атат. Анан кийин бассам, газ бар. Газ это. Муну көбөйтүш керек, потому что энергия дайыма жетпейт. Потребителю всегда хочется больше, да. Чем больше. Бул деген көчмөн.